Мое настроение. Хорошо. Мое настроение. Хорошо. Бишкек десек кандай болот? Менин Бишкегим деп айтсак. Кандай? Менин Бишкегим. Мой Бишкек. Мой Бишкек. Менин Москвам. Мой Москва. Ой, моя Москва. Моя Москва. Правильно, голова работает. Хорошо. Ага. Работа. Моя работа. Моя работа. Правильно, правильно. Спасибо. Так, бул боюнча кимдерде суроо бар? Эгерде суроо болсо, бериңиздер, жок болсо, кийинки темага өтөбүз. Жок, ай, мягкий знак кайсы эмеде болуп калды роддо? А, мягкий знакка азыр өтөбүз. Азыр мягкий знакка келебиз. Жок, агай. Так, Мужской роддо болот, э? А, мягкий знакты эми мягкий знакты мужской род менен женский роддун ортосуна жазабыз. Мына. Мягкий знакты мужской род менен женский роддун ортосунда жазабыз дагы, мужской родко дагы так, стрелка тартабыз, женский родко дагы карай стрелка тартабыз. А? Демек, бул эмне дегени? Эмне үчүн мужской род менен женский роддун ортосуна жаздык? Себеби бул мужской род дагы болот, анан женский род дагы болот. Же мындай айтсалык, Общий род. Общий род эмес, же женский род болот, же мужской род болот. Же бир эле мезгилде мужской род дагы болуп кете бербейт, анан женский род дагы боло бербейт. Түшүндүңүздөрбү? Же мужской род болот, же женский род. Средний род эч качан болбойт. Средний род болбосо, демек, кантип айтпайбыз? Эч качан мягкий знак менен аяктаган сөздөрдү моё деп айтпайбыз. Моё деп айтпайбыз мягкий знак менен аяктаса. Эми китептин сегизинчи бетин ачыңыздар. Китептин сегизинчи бетинде. Китептин сегизинчи бетинде. Так, эми буларды, мужской род менен женский роддорду жаттап алыш керек. Биздин методубуз ушундай, жаттап алышыбыз керек. Аз эле сөздөр, буларды жаттап алышыбыз керек. Мужской род, мягкий знак, мондай жазыңыздар. Мр, мягкий знак. Мына. Жазып. Мягкий знак менен аяктап мужской род болгон сөздөрдү жазабыз. Э? Например, преподаватель китепте турат. Преподаватель дептерге да жаза бериңиздер. Преподаватель. Преподаватель. Преподаватель десек, мужской род экен. Демек, меники деп айтсак, кантип айтабыз? Менин деп айтсак. Мой Мой. мой Мой преподаватель. Мой преподаватель. Мой преподаватель. Хорошо. Дождь десек, например. Дождь. Мой дождь. Мой дождь. Мой дождь. Хорошо. Мой дождь. Словарь. Мой словарь. Словарь мой. Словарды, демек, моя деп айта албайбыз. Түшүндүңүздөрбү? Бул мужской род экен. Буну эстеп калышыбыз керек. Мой словарь. День. Мой день. Мой день. Хорошо. Корабль. Мой корабль. Мой корабль. Хорошо. Локоть. Мой локоть. Мой локоть. Хорошо. Мой локоть. Локоть десек, чыканак, э? Чыканак. Локоть, чыканак. Ливен, нөшөрлөгөн жамгыр. Мой ливень. Ливен. Ага. Мой Уголь. Уголь. Мой уголь. Мой уголь. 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 Мой уголь. Царь. Царь. Падыша, царь. Царь. Микрофонуңуздарды өчүрүп алыңыздар. Так, ушулар мужской род. Ушулар мужской род. Мужской же женский род экенин каяктан билебиз деген суроо бар. А буларды биринчи үйрөнүп жаткан адам кантип билет, кайсынысы мужской род, кайсынысы женский род экенин? Буну жаттап алыш керек. Жаңы үйрөнүп аткан адам жаттап алышы керек болот. А жаттап алыш керек болот, жаттап алыш керек болот. Ошондо, агай, только ушул эле сөздөр киреби мужской родко? Мужской родко ушулар. Так, андан кийин женский родко жазабыз эми. Женский роддо көбүнчөсү мягкий знак женский род болот. А тетрадь деп жазабыз. Тетрадь. Демек, менин тетрадым деп айтсак, кантип айтат экенбиз? Моя тетрадь. Моя тетрадь. Хорошо, моя тетрадь. Кровать. Мой. Тетрадь, кровать. Моя кровать, да, значит, моя кровать. Моя тетрадь. Ложь, жалган. Моя ложь. Моя ложь, менин жалганым. Дочь. Дочь. Моя. Кыз, моя дочь. Ызы чуу болуп жатканда микрофон күйгүзбөй эле коюңуздарчы, суранычы. Дочь. Осень. Моя осень. Моя осень. Моя осень. Хорошо. Моя осень. Хорошо. Моя осень. Возможность. Мүмкүнчүлүк. Моя возможность. Да. Мүмкүнчүлүк болсо, демек, моя деп айтат экенбиз, э? Моя возможность. Моя возможность. Моя возможность. Менин мүмкүнчүлүгүм. Андан кийин цель, цель, максат. Цель. Моя цель. Моя цель. Моя цель. Очередь. Очередь. Моя очередь. Моя очередь. Моя очередь. Хорошо, очередь. Ночь. Түн. Моя ночь. Ночь. Боль. Оору. Моя боль. Менин ооруум. Моя боль. Речь. Речь. Сүйлөө. Моя речь, э? Сүйлөө. Менин сөзүм, речим. Речь. Речь. Грудь. Көкүрөк. Грудь. Моя грудь. Моя грудь. Менин көкүрөгүм, да? Связь. Моя связь. Моя связь. Ага, связь женского рода, да? Мой связь деп айтсак, демек, ката болот экен. Моя связь деп айтабыз. Моя связь. Андан кийин запись, моя запись деп айтат экенбиз, э? Менин записим. Запись. Дверь женского рода тоже. Дверь. Моя дверь. Менин эшигим. Моя дверь открыта. Менин эшигим ачык. Моя дверь для вас постоянно открыта. Менин эшигим сиздер үчүн ар дайым ачык. Моя дверь деп айтасыз да. Мой дверь постоянно открыта десеңиз, ката болот. А? Мой, моя дверь. Демек, эстеп калабыз. Моя дверь постоянно открыта для вас. Хорошо. Новость. Моя новость. Моя новость. Жаңылык. Моя новость. Новость. Хорошо, новость. Жизнь. Моя жизнь. Моя жизнь. Моя жизнь. Менин жашоом. Жизнь. Моя жизнь. Любовь. Моя жизнь. Моя любовь. Моя любовь. Мой любовь десек, ката болот экен. Моя любовь. Бул сөздү Моя кровь. Бул сөздү жакшы билишет баары. Кровь. Моя кровь. Менин каным. Обязанность. Моя обязанность. Моя обязанность. Моя обязанность. Моя обязанность. Менин милдетим. Моя обязанность. Менин милдетим. Личность десек, Моя личность. Моя личность. Киши. Моя личность. Молодежь десек, даже женский род болот экен, э. Наша молодежь, шерсть, тери. Моя шерсть. Менин жүнүм, менин терим. Хорошо. Ушул сөздөрдү эртеңкиге жаттап келесиздер. Женский род. Женский родду женский роддой, мужской родду мужской роддой. Мисал үчүн, мен эртең сурайм. Башыңызды айландырам. Тетрадь моя или мой? А? Тетрадь. Моя тетрадь. Хорошо. Очередь моя или мой? Моя очередь. Моя очередь. Моя очередь. Урматтуу элдер, микрофонуңуздарды өчүрүп коюңуздарчы, суранычы. Туура айтасыз. Бирөөлөр сабак окубай эле ызы чуу кылып жүрөт го ары бери.